Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы катталуучулар. Камбарга, достор, бир жакшы өспүрүм бышты келиптир, туугандар. Ушул жерде кашка, бою бийик, жоон аттын азыр, достор, сиздерге мүнөздөмөсүн айталы, туугандар. Биз менен чогуу туруңуздар. Арканкы эки туягы, алдыңкы сол туягы пешенесине кашкасы бар. Аттын каяктан келгенин Камбардын өзүнөн сурайлы. Камбар, ассалому алейкум. Кандай, жакшысыңбы, укам? Ден соолук кандай, Камбар? Күчтүү ат келиптир, а? В общем, күчтүү дейт. Мына мүчөлөрүн көрсөтөлү. Каяктан алып келдиң, Камбар? Ноокаттан келди. Ноокаттан келди. Ноокаттан келди. Бул аттын азыр маалыматын айтайлы, Камбар. Ага чейин өткөндө Конордон ат чыккан. Конор. Конорду өтө талаш менен кетти. Талаш менен кетти. Конорду. Менимче, Өзбекстанга кетти окшойт. Ошо мага балдар бир чалышты да. Жакшы. Ошоко насип экен, бердик. Алып кетти. Алып кетти. Жакшы, укам. Эми бул ат не деген ат? Бүгүнкү чыгарылышта чыга турган. Дракон деген. Дракон. Дракон деген. Күчтүү. Аттын күчтүүсү, кудай кааласа. Күчтүү, ака. Бир тишин көргөзбөйлүбү, а? Жок, күчтүү. Көргөз. Так дейми. Так. Тишин сүрүптүр, а? Тишин сүргөн, таза пышты. Так. Бир аракет кылып көрсөтүп коелу. Так дейм. Сал кайсарыраак, ака. Кайсарбы, а? Кайсарыраак. Дракон. Гарантия пышты. Дракон деп койдук. Дракон. Бою канча, Камбар? Бою 1.65тен бийик. 1.65тен бийик. 1.65тен бийик сан, ака. Жаныбар сыны бар экен, а? Сынды берип койгон, ака. Мына көкүрөктү бир көргөзүп коеюн сиздерге. Көкүрөк, путу, колу, мингич дагы. Каны не? Каны кандай? Каны данчак, ака. Данчактанбы? Данчактан. Бирок баягындай мичке эмеден эмес да. Кудай кааласа, законный. Мүчөлөрүн бияка бир неме болуп койчу. Бастырып нары бери көрсөтөлү. Така көрө элек окшойт да. Така көрө элек. Дракон. Ама көрктүү ат болгудай. Кудай кааласа. Анда кандай, минебиз, минбейбизби? Муну көрсөтөбүз, ака. Бир токуйлу анда. Көрсөтүп коелук. Токулуп көрсөтүп коелу. Бир бастыралы ушу. Турган жеринде. Жаныбардын немеси кандай? Ден соолугу кандай? Ден соолугу, ичип жеши, кудай кааласа, законный, ака. Жайындабы? Эч айып жок. Мына. Мүчөлөрүн көрүңүздөр. Туяктарынын тазалыгы. Турушун көрсөтөйүн. Ака, мындай нерселер табыш кыйын болсо ачык. Ама ат сүрөт экен, сүрөт. Баш сөөгүн караңыздар. Болду, Камбар. Бир минип коелу. Мына, туугандар. Дракон. Амрака атта. Я, Атта дейм. Ат экен, а. Бирок эми буга тарбия керек да, туурабы? Муну ана туяктарынан кыркып коюптур да, ошого сал ташыркап калды, ака. Канча чакырдым эле, сал бүгүн эме А, такалатпадыңбы? Кечирээк такалатам. Ошондо бул биринчи такасы болобу? Биринчи такасы. Биринчи такасы болот. Бул эми эле үйрөнүп аткан нерсе. Ама дракон деп Алдыдагы тарбия ана нерселер дагы өзүнө жатат. Тарбияга келиш керек экен. Жаны оозунда. Жаны оозундабы? Жакшы. Бизде убакыт болуп дагы ончо минбедик. Келечеги бар, а? Келечеги көрүнүп турат. Жеп ичкендери Жеп ичиши, кудай кааласа, жооп. Жооппу? Бир үстүн көргөзүп койбойсуңбу? Ат азыр кандай? Эти кандай? Эти орто, ака. Орто эти бар, а? Орто эти бар. Көп багандайга кирбейт. Мүнөзү кандай? Мүнөзү, кудай кааласа, сал кайсарыраак. Кайсар мүнөзү бар. Кайсарыраак мүнөзү бар. Мына, достор. Ама аттын жакшысы бүгүнкү чыгарылышта чыкты Камбарда. Баасы айтылабы, Камбар? Сыр эмеспи? Айтабыз, ака. Айтасыңбы? Айтам. Hı. Эми мага деле мындайраак келди, ака. Келгенине жараша эле коем. Айтчы. 5,5 миң доллар деп коем. ака. 5,5 миң доллар, а? Бирөөнүн мүнүп алсаң, азыр муну мынча цена айтпайт. О, 15 деп турат да. 15 деп турат эркектерчи. Сүйлөшөбүз дагы. Дагы жолдору бар. Кааласа, атка жооп беребиз. Жакшы. Туягында эч кандай мындай деп чыгарса, бул бирдеке деп ойлошу мүмкүн. Дефект жок, а, туягында? Мына мен өзүм жооп, мени ала берсин, ака. Буну албай, мени алсын. А, болду. Эсеп бул жагы, Камар. Анда эмесе, достор, 5,5 миң долларга дракондун баасы бааланып коюлду. Камбардын өспүрүмү, туугандар. Келечеги алдыда турган ат чыкты. Я, ама зарда бар экен, э? А. Сонун, сонун. Дагы бир кагып койчу. Түзүк. Ат жакшы. Тарбиялап алса. Тарбияласа, аттын баасы өсүп кеткидей. Чындыгында келгенде 10 миң долларга арзан берсе. Просто эми биздин иш ушул. Ооба да. Калдуу кылыш керек, ака. Жакшы, Камбар. Содаңа береке болсун анда. Номериң канча эле? 704 72 54 18, туугандар. Чалып сүйлөшүңүздөр, номерлер алдыга коюлду.